Саламатсызбы. Дүйнөдө жана чөлкөмдө болгон орунтуу окуялар менен тааныштырабыз. Студияда Элиза Кененбаева, бүгүн азаттыкта. Канададагы эң ири шаар Торонтодо авто унаа көчөдө бараткан элди сүзүп 10 киши мерт болду. Жарадарлардын саны 15 ашты. Николь Пашиняндыкы туура, мен жаңылдым. Бул сөздөр Армениядагы элдик толкундоодон улам премьер-министрликтен кеткен Серж Сарксяндын арызында камтылган. Эми премьер-министр, өлкөдөгү биринчи киши ким болот? Бүгүн Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин тышкы иштер министрлери Бээжинде чогулуп, июнда Кытайдын Циндао шаарында өтө турган уюмдун саммитине даярдыкты талкуулашты. Ушул жана башка темаларга алдыда кеңири кайрылабыз. 23 апрелдин кечинде Торонто шаарында авто унаа көчөдөгү элди сүзгөн окуядан кайтыш болгон кишилердин саны 10 жетти. Канададагы эң ири шаардагы кол салуудан дагы 15 адам жарадар болду. Полициянын маалыматы боюнча 25 жаштагы жигит авто унаасын тротуарга айдап адамдарды атайын тебелетип кеткен. Темага Зайырбек Бактыбаев кайрылат. Торонтодо көчөдө бараткан адамдарды автофургон тебелеген окуя 23 апрелде Канада убактысы боюнча күндүзгү саат 1:30 болгон. Ага күбө болгон шаар тургуну Стив Кортас ак түстөгү автофургон элди кантип тебелетип кеткенин айтып отурду. Бир адам кесиличти жөнгөн өтүп бараткан, машина ошону түз эле барып сүздү. Фургон андан ары жүрүп тротуарга чыкты жана көп адамды тебелетип кете берди. Шаар полициясынын башчысы Марк Сандерс журналисттерге окуя атайын жасалганга окшоп турат деп билдирди. Кырсыктан көп өтпөй ага шектүү катары машиненин айдоочусу 25 жаштагы Алек Минасян кармалды. Анын адамдарды атайын сүзгөнү айтылганы менен шектүүнүн бул жоругунун чоо жайы тактала элек. Торонтодон алыс эмес Ричмонд Хилл шаарында жашаган Алек Минасяндын мыйзамды бузган аракеттери тууралуу буга чейин полицияда маалымат болгон эмес. Күч органдары ал террордук топтор менен да байланышы болбогонун билдирүүдө. Мен коопсуздук мекемелеринин жогорку кызмат адамдары жана полиция менен кеңештим. Биздин азыркы колдогу маалыматтарга караганда бул окуянын жалпы улуттук коопсуздукка коркунучу жок. Бирок биздин артыбыздагы көчөдө болгон бул иш үрөй учураарлык. Канада өкмөт башчысы Джастин Трюдо 10 адам набыт болуп, 16 киши жаракат алган окуяны капсалаңдуу жана карөөзгө кол салуу деп айыптады. 23 апрелде Торонтодо окуя болгон жерден 30 чакырымдай алыстыкта чоң жетинин, атап айтканда Канада, АКШ, Британия, Франция, Германия, Италия жана Жапониянын тышкы иштер министрлеринин жыйыны да өтүп жаткан. Полиция бул эки окуянын бири бирине байланышы жок экенин билдирди. Никол Пашиняндыкы туура болуптур. Мен жаңылдым. Бул сөздөр Армениянын экс-премьери Серж Сарксяндын элдик толкундоолордон улам кызматынан кетүү тууралуу арызында жазылган. Эми премьер-министр Армениядагы биринчи киши ким болот? Жаңы парламенттик шайлоо өткөрүлөбү? Министрлер кабинетине кимдер келет? Арменияда азыр тагдыр чечүүчү тарыхый күндөр өтүп жатат. Али Токтокунов кененирээк токтолот. Армения үчүн бүгүн өзгөчө күн. 10 миңдеген адамдар күн сайын нааразычылык акцияларына чыгып атып, Серж Сарксянды өкмөт башынан кетире алганына кубанышта. Ошондой эле 24 апрелди армян элинин геноцидке кабылган күнү катары эскерип келишет. 1915 жылдын ушул күнү Осман империясы армяндарды жок кылууга буйрук берген деп эсептелинет. 13 апрелден бери баш калаа Еревандын көчөлөрүн бууп жүрүшкө чыккандар бүгүн ошол эле эскерүүдө. 10 жыл президент болуп, анан дароо премьерликке келген Сарксянды кетиргенден кийин эми өкмөт башына ким келет деген суроо кабыргасынан коюлду. Армян юстиция министри Давид Арутюнян конституциядагы жолду чечмелеп жатат. Анын айтымында премьер-министрдин милдетин вице-премьер аткарып турат. Анан 7 күн ичинде парламенттеги фракциялар өкмөт башчы болчу кишисин сунушташат. Эгер парламент премьер-министр ким болорун чече албаса, анда 6 күн ичинде депутаттардын 1/3 жаңы талапкер сунуштай алат. Парламентте дагы шайлоо өтөт. Анда да тандай алышпаса, мыйзам боюнча парламент тарашы керек. Сарксян кызматтан кеткени менен улуттук жыйын парламенттеги 105 мандаттын басымдуусун анын партиясы ээлеп турат. Демек, премьер кайра эле республикалык партиянын өкүлү болуу ыктымалдыгы күч.
Ал эми нааразылык жүрүштөрүнүн башында турган Никол Пашинян жетектеген фракцияда 9 гана депутат бар. Пашинян бирок өлкөнү кайрадан республикачылар башкарышына макул эмес. Республикалык партиянын жетекчилиги элдик баркыт революциясынын жеңишин кыйшаюусуз тааныйт деп үмүттөнөм. Бул фактны канчалык эрте моюнга алышса, Армения жана Тоолук Карабах үчүн ошончолук жакшы. Серж Саргсян премьер-министрликтен кетип, биринчи талап аткарылды. Никол Пашинян экинчи талап катары эми убактылуу өкмөт түзүлүп, болушунча жакын арада кезексиз парламенттик шайлоо өтүшү керек дейт. Анан ал депутаттар премьерди шайлап, бийлик жаңыланат деген ойдо. Бул үчүн 25-апрелде премьер-министрдин милдетин аткаруучу Карен Карпетян менен жолугуп сүйлөшмө болууда. Али Токтокунов, Азаттык. Берүүбүз улантабыз. Бүгүн Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин тышкы иштер министрлери Бээжинде чогулуп, июнда Кытайдын Циндао шаарында өтүүчү уюмдун саммитине даярдыкты талкуулашты. Шанхай кызматташтык уюмуна учурда Кытай төрагалык кылууда. Байкоочулар расмий Бээжин бул мүмкүнчүлүктү колдонуу менен өзүнүн тышкы саясатын бекемдөөгө ниеттенип жатканын айтышууда. Карманбек Кулоев теманы улантат. Борбор Азия аркылуу өтүүчү жаңыланган Улуу Жибек жолу бул Кытайдын бир кур бир жол долбоорунун негизги бөлүктөрүнүн бири. Андыктан бул аймактагы инфраструктура жана өзгөчө коопсуздук маселеси Бээжиндин көңүл чордонунда. Июнь айында Кытайдын Циндао шаарында өтүүчү ШКУ саммитинде да дал ушул коопсуздук маселеси негизги тема болмокчу. Бардык тараптар коопсуздук маселесиндеги кызматташтыкты тереңдетүүгө келе жаткан 3 жыл ичинде терроризм, сепаратизм жана экстремизмге каршы өзгөчө катуу күрөшүүгө макулдаштык. Кытай президент Си Цзиньпиндин бир кур бир жол инфраструктуралык долбоору алкагында Борбор Азия мамлекеттерине бир топ инвестиция салып жатат. Анын башкы максаты Борбор Азия аркылуу өткөн жол менен Кытай өндүрүшүн батыш базарына байланыштырчу альтернативдик каттам түзүү. Бул жаатта Кытай өзүнүн тышкы саясатын адаттагыдан да бир топ активдештирди. 2017 жылы Шанхай кызматташтык уюмуна толук кандуу мүчө болуп Пакистан менен Индия кошулган. Бул эки мамлекеттин кошулуусу менен ШКУ'нун Азиядагы жалпы кырдаалга таасир этүү мүмкүнчүлүгү да жогорулады. Биздин уюм азыр дүйнөдөгү эң ири регионалдык уюм болуп калды десек болот. Андыктан бизге болгон эл аралык кызыкчылык да өсүп жатат. Эске сала кетсек, азыр Кытай менен Индия өз мамилесин жакшыртып жаткан кез. Өткөн жылы алардын чек арасында аскерий чыңалуу күчөп, ал куралдуу чатак айлана жаздаган. Индиянын премьер-министри Нарендра Моди ушул аптанын аягында Кытай президенти Си Цзиньпинге жолугуусу пландалган. Карманбек Кулоев, Азаттык. Оодон кеткен ушул жана башка баяндар биздин сайтта дагы бар. Дареги Азаттык чекит орук эми күндүн башка окуяларына кыскача токтолобуз. Ооганстанда экстремисттик топтордун чабуулдары уланууда. Бүгүн Талибан кыймылынын соңку кол салууларынан 9 аскер жана полиция офицерлери каза тапканын ооган бийлиги билдирди. Жоочулар Гази провинциясындагы өткөрмө бекетке кол салышып, атышуу бир нече саатка созулганы кабарланды. Дүйшөмбүдө өлкөнүн түндүгүндө талиптердин кол салуусунан 18 киши, анын ичинде полиция кызматкерлери өлгөн. Ал эми 22-апрелде Кабулдагы жан кечтинин жардыруусу 60 кишинин өмүрүн алган. Шайлоочуларды каттоого ала турган борбордун жанында болгон чабуул үчүн жоопкерчиликти Ислам мамлекети радикал уюму өзүнө алган. Өзбекстандын ТАПИ же Түркмөнстан, Ооганстан, Пакистан, Индия трансулуттук газ куурунун курулуш долбооруна катышуу ниети бар. Бул тууралуу 23-апрелде Өзбек президенти Шавкат Мирзиёев Ташкентте Түркмөнстандын башчысы Гурбангулы Бердимухамедов менен жолугушуудан кийин билдирди. Эки лидердин жолугушуусунан кийин өзбек тарап атайын жумушчу топ түзүп, бул багытта иш баштоого даяр экени кабарланды. Буга чейин Бердимухамедов газ куурун тартуу үчүн Өзбекстандан материалдык жана моралдык колдоо сурай турганы айтылып жаткан. Борбор менен Түштүк Азияны туташтыруучу ТАПИ газ куурунун узундугу долбоор боюнча 1800 чакырымды түзөт. Ал толук кубаттуулукта иштегенде Түркмөнстандан жылына Ооганстан, Пакистан, Индия бөлүп ала турган 33 миллиард куб метр газды ташып турары пландалган. Куурду төшөөнүн жалпы наркы 10 миллиард доллар деп эсептелүүдө.
Түндүк Кореянын лидери Ким Чын Ын автокырсыкта каза болгондордун жакындарына көңүл айтуу менен терең кайгыруусун билдирди. 22 апрелде түндүк Хванхэ провинциясында болгон кырсыкта 32 кытайлык турист жана Корея Элдик Демократиялык Республикасынын 4 жараны курман болгон. Бүгүн Ким Чын Ын кырсыкта аман калгандардын акыбалын сурап ооруканага барганын жергиликтүү маалымат агенттиктери кабарлашты. Ооруканадагы 2 туристтин абалы оор экени айтылууда. Кытай түндүк Кореянын негизги соода өнөктөшү. Бул авторитардык өлкөгө саякаттап барган туристтердин башкы сабында кытайлыктар турат. АКШ'нын мурдагы президенти Джордж Буш улуусу Хьюстонда ооруканага жаткырылды. Дүйшөмбүнүн кечинде таратылган маалыматка ылайык, анын канына инфекция таркап кеткен. 93 жаштагы Буш учурда ооруканада дарыланып жатат жана акыбалы жакшырып баратканы айтылды. 21 апрелде Американын 41 президенти байбичеси Барбара Бушту акыркы сапарга узаткан. Коштошуу зыйнатына Кошмо Штаттардын мурдагы президенттери Билл Клинтон, Барак Обама, Джордж Буш кенжеси жубайлары менен жана АКШ'нын азыркы биринчи айымы Мелания Трамп да катышты. Барбара менен Джордж Буштун бирге түтүн булатканына быйыл 73 жыл болду. Аксакал Буш соңку жылдары Паркинсон илдетинен жабыркап келатат. Эми Литвада өткөн чоң энелердин футболдук беттешүүсү тууралуу айта кетели. Кетурвалякай деп аталган шаарчада уюштурулган таймашка катышкандардын эң улуусунун курагы 71 болсо, эң жашы 43. Башкы шарт оюнчулар мелдешкен небереси менен келиши керек эле. Футболду 3 жыл мурда ойной баштагам. Мени баардык неберелерим колдошту. 5 неберем бар, алардын экөө да футбол ойношот. Мен ушундай эрмек таап алганыма кубанычтамын. Ал эми футбол талаасында кадимкидей эле талаш тартыш, кызуу оюн күч алууда. Жаракат алгандар болгон жок. Айрымдардын кан басымы бир аз көтөрүлүп кетти. Бул жылы жеңишке Каунас шаарынан келген команда жетти. Таймаш ФИФАнын да кызыгуусун жаратты. Федерациянын аткаминерлери бул алардын программаларына да шайкеш келерин билдиришти. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта дагы бар. Дариги азаттык чекит орг. Ошондой эле биздин видеолорду бардык социалдык тармактардан, YouTube'дан, Facebook'тан же Instagram'дан көрсөңүз болот. Ал жактардан Кыргыз азаттык уналгысы же азаттык медиа деген аталышта издеңиз. Саламатта калыңыз.